Бир көрөлүчү. Жаныбарына турганын көрөлү. Дагы бир барып койсунчу. Тикке барат экен да жаныбар, ба. Туугандар, ассаламу алейкум. Палвандар. Жерге талдамын, туугандар. Жерге тал айылы, Сузак районуна караштуу. Жаңы эле азыр беш кашка тартып келдим эле. Бияка келсем, бияка дагы беш кашка бар экен, туугандар. Улам, мындай басып өтө берчи туура. Ушул ат сатылат экен, туугандар. Өзүм басымда басам экен, а? Жорголой өзүм басымда басам экен. Бери бастырып койчу. Азыр үйдөн бастырып чыкканга бир аз оюн салып атат. Ушул ат экен, туугандар, мына басканын көрүп турасыздар. Аксаган неткен жок. Болду, келе бер, келе бер. Палван, салам алейкум. Иштер жакшыбы? Болуп атабы? Жакшы, Кудайга шүгүр, болуп атат. Ат сатабыз. Сатабыз атты. Атты өзүң бир айтып бер эми. Ат ушу убакка чабылып жүргөн ат. Жашы канча болду мунун? Жашы жазга 4 асы. Жазга 4 асы, э? Жазга 4 асы. 7 жаш, туугандар, ат. Өзбекстандык туугандар көп сурайт да, асыйыңар эмнеси деп. Жашка 7 жаш, туугандар. Үйүргө коюлдубу? Үйүргө коюлу элек. Коюлу элек, э? Үйүргө коюлу элек. Ошондо бул көктө багылып атпы же куугарзыктабы? Жок, куугарзыкта. Куугарзыкта? Канча жылдан бери куугарзыкта бул ошондо? 3 жыл болду. 3 жыл болду, э? 3 жылдан бери. 3 жылдан бери курукта. Азыр быйыл чабылып жүрөт да азыр, э? Ооба. Сууган азыр, э? Ал сууп калган. Бул үстүндөгү палван өзү улакка чаппайт экен муну. Ошол жердеги палвандарга берет экен, ошолор чабат экен. Эми чоң жыйындарга жарап жүргөн ат да бул. Ооба, чоң жыйындарга жакшы жарап жүргөн ат. Чарчтыгы барбы, тиштеп тепкени? Жок. Бала чакаган жаман көргөн характерлери кандай? Жок, бар жогу жакшы, Кудайга шүгүр. Жооштугу жоош. Жоошат, э? Үстүнө мингенден кийин ушу олугуп турат. Олугуп турат деген ара бер. Ha, жакшы экен. Дени башын бир көрөлү, туугандар, мына. Дени башы. Күн моюн тартпа, жүгөн тартпаганда көкүрөктөрүн көрөлү. Көкүрөктөрү, туугандар, мына. Сынчылар, сындагылар. Көкүрөктөрү. Денде айыбы жокпу, жараттары жокпу? Жок, жараты жок. Шу аркаңкы тизесин тарт дейт, ушу көбү. Тизесин жакшылап тарткандай аркасын. Буасы бар экен, жок экен деп ошону көбү сурайт. Көбүлөнгөн жери жок. Бияка буруп койчу кана. Бул беш кашканын кайманаты барбы? Кайманаты ошо эми беш кашка эле. Беш кашка элеби? Беш кашка эле. Бою канча чыгат беш кашканын? Метр дагы калып кетти да бир. Жогору. 1.60тан жогору, ооба. 1.60тан жогору. 1.65тей, туугандар. Жанынан деле 1-2 сантиметр жогорураак чыгып калабы. Бир жерде ат тартып эле немени таштап келипмин мен метрди. Ошондой экен, туугандар, мына соорусун көрсөтөйүн. Соорусун көрсөтөйүн. Түз бассынчы нары. Баса берсин, э, шабылдап эле. Түз бас, түз баспай эле да мынтип. Во. Болду, бери бастырып кой, болду. Аттын айыбы жок, жоош. Бир нарака берака оймо чийме кылып кое беребизби? Боло берет. Боло берет, э? Биринчи бир повороттарын көрсөтүп, оозун каккылап коелучу. Ат жаныбар. Бул беш бешке эми жарай турган түрү бар окшойт, э, туугандар. Ат жаныбар. Камчы жок эле шабылбайт экен да. Тормоздар да жайында экен да бунун, э? Секирип, секирип жүрөт экен да үстүндөгү шопур дагы, э? АБС. АБС жайында экен да. Крест на крест кармайт экен да. Кыскараак чабып көрбөйлү, э? Майли. Ошо мына участканын ар жагынан бияка чейин секин. Ат жаныбар. Өтө учкаяк экен, туугандар, бул. Кана? Бир көрүлөчү көзүңөр менен, туугандар, сындап. Я жаныбар. Жүгүрбөдү, жүгүрбөдү, туугандар. Жүгүрбөдү. Болду, болду, така, така, така. Палван, бул сени дагы тоготпой атат бул. Мен өзү ат минип, убакка барып жүргөн бала эмесмин да. Ошо айылда дос балдарым бар, инилерим бар, палбан балдар. Ошолорго чаптырып, өзүм ушул убакты барып, зритель элем. Тамаша кылып келебиз, э? Тамаша кылып. Бул азыр бир жака мынтип, наракка, бери жака кетип калмакчы болуп. Анда азыркыдай чаппай эле коелу, анда бир оймо чийме кылып коелу, болду ошо менен, э? Баасын айтайлы эми. Баасын азыр эле айтып коелучу, баасын. Жабыштырып туруп айтайлычы, бир дитке жакыныраак кылып, ойлогон ойго. 350 деп атабыз. Түшүп беребизби? Бир аз. Бир аз түшүп беребиз, э? Туугандар. 350 болгондо, ошондо долларга канча болуп калат? Нарака бере коймо чийме кыла береличи. Жаныбар мына, туугандар. 170 000 болот, 2000 доллар, туугандар. Үстүнө 80 000 кошсок, 250 000 болот, 3000 доллар. Жаныбар атты эле. 4000 кичине ашыгы менен болуп калат экен, туугандар. 4000 доллар. 4200 доллардай болуп калат экен да. Оймо чиймелери күчтүү экен, туугандар. Болду, болду, таке, таке, таке. Ордунда эле оңго солго бурулуп койсунчу, туугандар. 4200 доллар болуп калат экен, туугандар. 4200 доллар, 350 000 сомго ушул аттын баасы коюлду, туугандар. Башка варианттар барбы? Ат жакшы, ат эмнеге сатты? Ушуну дагы бир сурап коеюн. Эми мен өзүм улак чаппагандан кийин, кызыкпагандан кийин сатыш керек болду ошол. Акча керек дейт. Ооба. Ошондой, туугандар. Ордунда оңго солго буруп коелу. Жергетал айылына келесиңер, туугандар. Жергетал айылы, Сузак районуна караштуу. Жанагы жаңы жол. Түндүккө карап түшүп аткан жаңы жол менен эле, таптаза жол менен келе бересиздер. Келбегендерге. Келге. 360 градус. Поворот 360 градусында, жаныбар. Ошондой, туугандар. Тынч болгула, бар болгула, туугандар.